Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандык мекендештер, ардактуу Ылдам кабар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары, амансыздарбы? Сиздер менен мен, Талап Абдыкадыров. Андыктан биздин каналдан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Бүгүн биз Ош Чапалак унаа базарында машиналардын баалары менен тааныштырып, сиздерге кеңирээк маалымат берейин деп чечтик. Андыктан биз биринчи унааларыбызды Нексия унааларынан баштайбыз. Нексия 1, мокрый асфальт түсүндө. 2001 жылы чыгарылган, объем 1.5, 7,8 литр расход, коробка механика. 0773 82 42 55 номерлерине кайрылып сурасаңыздар болот. Ички абалын дагы көрсөтүп берейин. Ички абалы дагы өтө жакшы. Пробег 48 837 экен. Арткы абалы дагы өтө жакшы. Арты дагы өтө жакшы, номери жок окшойт. Баасын канча атасыз? 110 000 сом, кеми бар. Жакшылап турсаңыздар, түшүрүп берет. Дагы бир Нексия 2, көк түстө, номерлери 04 284 номерде жайгашкан. 2011 жылы чыгарылган, 1.5, номерлери 0774 01 94 94 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Сырткы абалы дагы өтө жакшы. Кээ жерлеринде эле гана чирик жерлери бар экен. Азыр ички абалын да көрсөтүп берейин. Ички абалы дагы өтө жакшы, резиналар дагы таза. Канчада атасыз, ака? 140. 140, кеми барбы? Кеми бар. Дагы бир Нексия 2, ак түстө, номерлери 06 370 97 номеринде. Өтө кооз унаалардын бири. Чыгарылган жылы 2013, объем 1.6, 6,7 литр расход, номерлери 554 17 47 74 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Арткы абалын да көрсөтүп берейин. Арткы абалы дагы өтө жакшы. Салондорун дагы сиздер менен чогуу байкайбыз. Ассаламу алейкум. Канча атасыз, ака? 170 000 deyapmiz. 170 000, кеми барбы? Кеми бар. Пробег канча? А? Пробег? Пробег 140. 140. Пробеги 140 экен. Жакшылап сүзсөңүздөр, түшүп берет. Кеми бар деди агам. Дагы бир Нексия, 06 381 номеринде жайгашкан, ак түстө. Сырткы абалы өтө жакшы. Номерлери 0706 84 00 80 номерине чалып сурасаңыздар болот. Гидравлика экен. Азыр чогуу сурайбыз чыгарылган жылы. Арткы абалы дагы өтө жакшы. Ички салонун дагы көрсөтүп берейин. Азыр баасын дагы чогуу сурайбыз. Ассаламу алейкум, ака. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Канчада атасыздар машинаны? 150 кем бар. 150 кеми бар. Пробеги канча? Мынакей. Камера эле тартып кой. Мен эсем элдер ишенбей койбосун. Өзү көрсүн. Спидометр деген. 137 000 экен пробеги. Түшүп бересиз дагы, а? Ооба. Түшүп берет. Номерлериңизди айтып коесузбу? А? Номерлериңизди. Мынакей. Номерлери 0706 84 00 80 номерине чалып сурасаңыздар болот. Рахмат, ака. Дагы бир Нексия 1, 06 10 0 16 номеринде жайгашкан. Сырткы цвети алтын түстө. Сырткы абалы өтө жакшы. Айнегинде кичине гана жарака кеткен жерлер бар экен. Капталы артында. Мен сиздерге азыр көрсөтүп берейин. Баасын сиздер менен чогуу сурайбыз. Ички абалын дагы бир сыйра көрсөтүп берейин. Ассаламу алейкум. Келең. Кандайсыздар, аба? Жакшысыздарбы? Сурап атасыздарбы? Канчада атасыздар баасын? 150, кеми бар. 150, кеми бар. Каерде жүргөн машина? Шу жерде, Араванда. Араванда жүргөн машина. Пробеги канча? Пробег 76 657 экен. Кеми барбы? Кеми барбы? Кеми барбы? Түшүп бересизби? Номерлериңизди айтып коесузбу? 550 булар. 550 менен. 92 92 71 71 71 71 71 номерлерине чалып сурасаңыздар болот. Дагы бир Nexia 2 02 260 номерине жайгашкан, ак түстө. Сырткы абалы өтө жакшы. Эгер Nexia унаасын сурагандар болсо, мына көрүңүздөр. Өтө жакшы. Арткы абалындагы мистерге чогуу сиздер менен чогуу байкайбыз. Арткы абалы дагы өтө зор. Ичин дагы көрсөтүп берейин. Ассаламу алейкум, ака. Кандайсыз? Жакшысызбы? Иштериңиз болуп атабы? Машинаны канчада атасыз? 200 деп атабыз. 200 атасыз. Кеми барбы? Каерде жүргөн машина, ака? Ошто эле. Ошто эле. 200 деп атыптыр, кеми бар. Жакшылап сурасаңыздар болот.